Мен балам бул жерге келгели биыл 6-чы курс. Менде бул жерге келгели мындан мурун колуна рухсат иштен кыстай албайтын көп. И сосын көп алына алмайтын. Энди кадр келгели 6 курс болду, 6 курстун ичинде колуна бираз заттар устайт. И кичине тез-тез алмайт, томалайт. Бул жерде кадр биз эмдеринен ийне аламыз, массаж аламыз, бас аппараттарын аламыз. Сол өзгөрүштөр кадрге.